Чи облусунун батыш бөлүгүндө кылкандуу дан эгиндерин жыйноо башталды. Учурда Москва районунда арпа, буудайды ооруп жыйноо иштери кызуу жүрүп жатат. Өткөн жылдарга салыштырмалуу түшүм алдаганча жакшы. Дыйкандар орто эсеп менен 1 гектардан 25-30 центнерден түшүм алып жатса, алдыңкы дыйкандар 5-7 тоннадан эгин алып жатышат. Москва районундагы Ярослав кооперативинде түшүм мол. Быйылкы кайрак жерден алган түшүм былтыркы сугарып мээнет кылган талаалардан алынган түшүмдөн алдаганча көбүрөөк болуп жаткан чагы. Стоит урожайность неплохая, хорошая. Мен көп жылдан бери Россиядан алынган үрөндөрү менен иштеп, натыйжасын көрүп келем. Айыл чарба министрлиги үрөөн менен иштөөнү колго алганы жакшы болду. Быйыл дыйкан фермерлерге жакшы эле көңүл бурулуп, ирригация иштери ордуна келе баштады. Буюрса жакшы ийгиликтерди күтүп жатам. Дыйкандар эми өз эмгегинин натыйжасын көрчү мезгил келип, бел чечпей иштеп түшүмдү сапаттуу жыйнап алуунун аракетин көрүп жаткан убагы. Быйыл өз эмгектеринин үзүрүн көрүп, кеткен чыгымдарын жаап, эмгегибиз кайтат деп турган убагы. Эрте жаста мына биз ушул Москва районунун айыл чарба башкармалыгы ишеним кат аркылуу ушул Россиядан келген үрөндөрдү алып дыйкандарга таратып бергенбиз. Анын ичинде мына ушул Бугаев Александр Анатольевич деген Ярослав дыйкан чарбасы алган ушул үрөндү. Бүгүнкү күнү мына ушул биз көрүп турган талаа ушул кишинин жери. Бул жерден мына өзүңүздөр көрүп тургандай бул жерден эми жок дегенде 50 центнерден ала тургандай арпанын эмеси бар. Жогорку түшүмдүүлүккө жаанчыл аба ырайы жана Орусиядан алынып келинген сапаттуу үрөн шарт түзүдү. Москва, Соклук райондорунда алдын ала маалыматтар боюнча арпанын орто түшүмдүүлүгү 1 гектарга 45-48 центнерден туура келет. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 2-3 пайызга жогору. Дыйкандардын быйыл маанайы жакшы. Ким менен сүйлөшпө, быйыл түшүм мол болот дешет. Айыл чарба министрлиги ирригация, үрөөн маселесин жакшыртуунун үстүндө жакшы иш алып барышты. Менин жерим кайрак жер, бирок быйыл аракет кылып, жаадырып сугардым бир жолу. Мына натыйжасын көрүп турасыздар. Гектарынан 40-45 центнерге чейин айланып жатат. Былтыркы кургакчылык жана сугат суунун жетишсиздиги негизги айыл чарба өсүмдүктөрүнүн түшүмүнүн бир кыйла азайышына алып келген. Ал эми бул жылы жазгы талаа жумуштарын жөнгө салууга мамлекет тарабынан жакшы шарттар түзүлүүдө. Жазгы талаа жумуштарына ушу дыйкандарыбызды бир сапаттуу сертификаттарган үрөндү менен камсыздын максатында атайын Министрлер Кабинетинен акча бөлүнүп үрөндөрдү Россия Федерациясынын үрөн сүрүү компанияларына сатып алынып келип 2 жылдык мөөнөттө айыл банк аркылуу 4.5% менен бергенбиз. Мына жыйынтыгы жакшы. Мына республиканын баардык аймактарында түшүндүрүү жакшы. Жалпы республика боюнча 470 миң гектар жерге кылкандуу эгин дан эгиндери эгилген болсо, учурда анын 10-15% жыйналып алынды. Быйылкы жылдын эсебинде Чүй облусунун Москва районунда өсүмдүктөрдүн түшүмү жакшы жана мол болору күтүлүүдө. Буга жазгы аба ырайынын жаанчыл болушу жана каналдардын тазаланышы себеп болду. Буга чейин каражаттын тартыштыгынан аталган райондо суат суу маселеси курчеле. Ал эми түшүмдүүлүктү арттырууну көздөгөн Кайыңдык кант заводу дыйкандарды сапаттуу үрөн менен камсыздап келет. Алсак акыркы 3 жылдан бери Энгс үрөн чарбасына Андромеда аталышындагы үрөн берип, чарбада сапаттуу түшүмдүүлүк мол болуп жаткан кези. Биздин чарба болсо кант кызылчасын өстүрөт, жүгөрү, соя жана буудай менен арпа. Андан тышкары болсо сабиз менен чеснок эгебиз. Эми бул сорт Андромеда, бул үрөндөрдү бизде завод Кайыңдык кант өзү эле бизге камсыздайт. Анан ошону алып келгенден кийин ошо 3 жылдан бери ушу Андромеда деген сортту биз өстүрөбүз. Бул талаа болсо 50 гектар жер, сугат жерлер. Ошо жерде ошо кызылча сепкенбиз. Андан тышкары биз 80 гектарга кайрак жерге тамчылануу жагынан кызылчаны да сепкенбиз. Көп жылдан бери сапаттуу үрөн эгип, түшүмү жогору алган фермердин быйылкысынан да үмүтү чоң. Кандай гана аба ырайы болбосун, 7 күндүк жамгырдан желип өткөн суу жакшы дегендей, сугат суу быйыл өз маалында болушу менен түшүмдүүлүк дагы артууда. Сугат сезону боюнча айтып кетсем, мына өкмөт тарабынан жакшы жумуштар кылынды. Мына бычка тазаланып, суу деле анча мынча лимит болгону менен жалпы жонунан жакшы. Эки сугат кылып, мына Кудай буюрса жогору түшүм алабыз деп турабыз да биз. Бул 3 гектар эме талаада себилген.
Pioner компаниясы айтып кеткенде Аквамак линиясындагы засуха стойчивый өзгөчөлүү ошондо. Учурда Москва районунда кылкандуу дан эгиндери чабылып, күзгү өсүмдүктөр 2-3 суусун ичип жаткан чагы. Жалпы Москва районундагы жүргүзүлүп жаткан талаа жумуштары планга ылайык иш кашууда. Учурда 806 гектар кан кызылчасы ушул Москва районунда себилген. Эми быйылкы жылга, былтыркы жылга салыштырмалуу өзүңүздөр билесиздер, мына быйыл жаан чачында жакшы болду. Анан кабинет министрлер тарабынан дагы жанагындай акча бөлүндү. Биздин Москва районунун акими дагы Ниязбек Эгемкулович да буга өтө көзөмөл кылып быйыл ар бир айыл өкмөттөрүндө дагы бюджетинде каралды. Дыйкандардын түшүмү мол болушу өлкөдөгү тамак аш коопсуздугун жана тартыштыгын жөнгө салууга өбөлгө түзөт. Таластык дыйкандар болсо 2 жылдан бери Япониядан келген ашкабакты өстүрүүдө. Учурда дыйкандар ашкабактарды чандаштырып жаткан убагы. Ал эми аны чандаштыруу таңкы саат 5:00 башталат. Анткени күн ысып кеткенге чейин максима сортундагы ашкабактын ар бирин чандаштырып түшүм алууга аракет көрүлүшү керек. Бир күндө бул жерде 250-ден ашык ашкабак чандаштырылат. Ошо менен бир 3-4 күндө чоңоюп мамнодо болуп калат экен да. Муну ашкабак. Yani munem davrugan emes çek bolot uchunday. Aqval ertemen 8:00 hazır yarım saat ujum nolar qurqap ketedi eken da. Anan alaqanga juqpay qalat eken mintkende. Juqpay qalgandan biz toqtotup koyobuz. Oshondo gününe 200 keçe 300 qılgan bugün dağı 320-330 bolup qaldı. Bula mezeptep turabız da. Ошо менен 1700 тикем. Жамалбек Козубеков 2 жылдан бери ашкабак тегип жакшы киреше табат. Учурда ашкабактары гүл ачкандыктан алардын ар бирин кылдат карап чандаштырууда. Чакан чарбактан өткөн жылы 1000 доллар тапкан дыйкан быйыл кирешени көбөйтүүнү көздөп жатат. Быйыл деле ошол 1 кг ашкабактын данын 22 доллардан алышып атат. Бир 1200-1300 доллар болотко деп үмүттөнүп отурабыз. Эми айтып кете турган нерсе бул мына биз көпчүлүгү таласта буурчак айтып атпайбызбы? 1 гектар буурчак менен ушу 10 сотук ашкабактын кирешесин чыгымын салыштырмалуу эсептеп көрсөк ашкабак пайдалуу экен да. Айта кетсек, быйылкы жылы Талас облусу боюнча ашкабак тигүүгө кызыккан дыйкандардын саны арбын. Тилекке каршы Япония өлкөсүнөн өз учурунда үрөн келбегендиктен 5 дыйкан 50 сотук жерге тигишкен. Эң негизги максатыбыз биринчиден дыйкандарды жерди иштетүү маданиятын үйрөтүү, анан аз жерден көбүрөөк киреше табуу да. Мисалы эми ашкабак менен иштеп атабыз, бир жагы дыйкандар ушу жаңы технологияны үйрөнүшүп атат да, өсүмдүктөрдү өстүрүүнүн жаңы технологиясы болчу. Жаңы технология дегенде эмнени айтабыз? Ушул жерди иштетүүнүн ыкмалары, өсүмдүктөрдү өстүрүүнүн технологиясы. Максима сортундагы ашкабактын үрөнү Япония өлкөсүндө экспортолот. Бирок ар бир тигилген ашкабак өзүнүн технологиясы менен өсүшү керек. Убагында чөптөн арылтуу менен сугарып, жакшы карап, өз учурунда минтип жандаштырып алуу маанилүү. Сүйүн Тагаева, Элдар Анарбеков, ЛТР, Жумасерип.